Мен бүгін Темиров Life жана Айтайт десе долбоорунун башкы редактор катары командабыздын баалуулуктарын учкай кеп кылууну эп көрдүм. Белгилүү иликтөөчү журналист Болот Темировду укук коргоо органдары кайрадан суракка чакырышты. 3 кылмыштуу иш козгой турган болушту. Бул жолу береги жаңы иликтөөсү үчүн. Муну албетте улуттук коопсуздук кызматынын төрагасы Камчыбек Ташиевдин өтө ыкчам реакциясы десек болот. Бали, кол чабабыз. Арине кепти биздин команданын баалуулуктарынан баштайлы. Ал баалуулуктарды биз улуттук баалуулуктардын тамырынан, өзөгүнөн алдык. Улуттук адеп аклагыбыздын түркүгү, Манастагы ырамандын ырчуулу, андан бериге Жээренчи чечен, Толбай сынчы, Каражаак Токтогулду унутпайлы. Кезинде алар жөө жалаңдап, эл кыдырып, адилеттикти жайылса, азыркы заманда биз интернет аркылуу дүйнө кыдырган жаңы мүмкүнчүлүктөргө, жаңы баалуулуктарга ээбиз. Көөнө тарыхта чечендер, акындар, көсөмдөр элге сөзүн айтпаса, эрендерден не пайда деп келген кыргыз. Андыктан биз да байыркы ата бабалардай тилди тишке катчулардан эмеспиз. Расмий бийлик биздин команданын аракетине ыкчам реакция жасагандай реакцияны Баткендеги чегара көйгөйүнчө чүүгө келгенде эмнеге жасабайт? Эмнеге Темиров Лайфтын журналисттик иликтөөлөрү чыгаары менен күч органдарынын аракети ыкчамдай түшөт? Башка улуттук, мамлекеттик, коомдук деңгээлдеги коркунучтарга келгенде кашаңдык кылган атай кызматтын өкүлдөрү жеке Ташиевтерге тиешелүү алардын үй бүлө мүчөлөрүнүн күмөндүү коммерциялык иштерин биз коомчулукка ачыкка чыгарган учурда эле шымаланып ыкчам иштеп калышканын көрүп, биз бир нерсеге ынандык. Демек, чын чычаласа коркутуудан башка арга калбаганы ушул. Бизди суракка чакырып, кылмыш козгоп, эл душманы, бузуку көрсөтүп, ал эмес чөнтөгүбүзгө баңгиза сала коюп канчалык коркутпасын, а биз командабыз менен коррупцияга каршы бийликтегилердин өз билемдигине каршы күрөшүүбүздү токтотпойбуз. Мамлекеттик коопсуздук кызматы жеке Ташиевтердин үй бүлөлүк династиясы үчүн ыкчам иш жүргүзгөнүнө жол бербешибиз керек. УКМК жеке Ташиевдин зоболосун, аброюн коргогон мекемеге айланбасын. Мамлекеттик атай кызмат деген күч органдарынын элитасы саналган улуттук коопсуздук кызматы жеке адамдын кооптуу конторасына айланышына макул эмеспиз. Камчыбек Ташиевдин бизге куйкасы курушканына келели. Өчү бар душманындай биздин команданын мүчөлөрүнүн бири журналист иликтөөчү Болот Темиров жана төкмүрчүбүз Болот Назаровду баңгизаттын шылдоосу менен камап сындырууга аракет кылышты. Бирок ал экөөнүн кайраты сынган жок. Тескерисинче, экөө кайрадан курчуп, кайрадан командабыздын жигердүү аракети менен коррупцияга каршы аеосуз күрөшүүбүздү уланта беребиз. Биздин чыгармачыл топ мамлекеттик казынаны, эл рызкысын туш-туштан тоногон шылуундардын коррупциялык шектүү схемаларын өжөр фактыларга жана расмий документтерге таянып иликтегенин токтотпойт. Элибиз буга чейин чар көткөн бийликтин адилетсиздигине 3 жолу чыдаган жок. Бийликтегилердин үй бүлөлүк бизнеси, кландык топтордун мамлекеттик кылмыштары, тааныш билиш, куда сөөк, жек жааттары бийлик жүргүзүп, соттордун өз билемдиги жанына баткандан улам 3 мерте элдик көтөрүлүш болгону эмнеге? Эки доска сабак болгон жок. Ал окуялар кыргыз тарыхындагы Шералынын чокойундай символ болуп калышы керек эле го. Биздин команда өлкөбүздүн жаркын келечеги үчүн канжыгага баш байлаган багытынан кайра тартпайт. Себеби жалпы кыргызстандыктардын басымдуу бөлүгүнүн ишеними менен тайган бүгүнкү бийликтин катачылыктарын көрмөксөнгө салуунун өзү биз үчүн өлкөнүн келечегине жасаган чыккынчылык. А мекенин үчүн чыккынчылык кылуу кечиримсиз. Элдин сынына чыдабаган бийлик сын айткандардын тилин сууруп алабыз деп канча коркутпасын, бирок тил деген тил, ал батек эмес сууруп алчу. Элибизде ошон үчүн чоңдууңа чокойм деген түшүнүк жашайт. Бул сөздүн артында терең түшүнүк жашынган.
элибиздин байыртан берки демократия, эркиндик сезимин туюнткан мурас сөз бул. Чоңдуңа чокойм дегендин өзү биздин элдин кулк мүнөзүндө калыптанган, чоңдорумдун, бийликтегилердин кадыры чокойма тең деген философия экенин эки дос унутпасын. Бабалардын бул улуу насихат кебин башкалар да уксун десеңиз, видеону бөлүшүңүз, лайк басыңыз, мындай да басыңыз жарай берет. Жана биздин команданын ишмердигин колдоого тилектештик кааласаңыз, Patreon'umuzga катталып коюшуңуздарды суранабыз.